Мурдагы эле жашоо да силердечи, мурдагы эле жашоо, мурда 30 жыл, 40 жылдан бери жашашат ушул жерде. Силердечи эч нерсе өзгөргөн жок. Мен мынакей 57ге чыктым, ушу бала кезимде келчү элем. Ошол эле мурда, кечирип коесуздар, лөлү маля дейт болчу, туурабы, ата? Эми че скрывать, лөлү маля деп койчу эле. Ошол эле лөлү маля, эч бир нерсе өзгөрүлгөн жок. Ошого, урматтуу бир туугандарым, биз жалпы кыргызстандыктарбыз, биз кыргызбыз. Мынакей, кудай кааласа, ушул жерде мына атамдар өткөндө сүйлөшкөнбүз, мен ушу жашаган жериме жашаганыма 70 жыл болду деп айтты. Кээ бирөөлөр 80 жылдан бери аталарыбыз, чоң аталарыбыз, чоң апаларыбыз ушул жерде жашап келишкен. Азыр биз мындай деп чечтик, урматтуу туугандар, ушул жаңы мааланы биз реновация кылсак деп сүйлөштүк. Татынакай мечит, мынакей экинчи ФАП, үчүнчү мына, кудай кааласа, мына үйлөрдү кура баштайбыз. Мынакей үйлөрдү курабыз жана мен айткан үйлөр ушулар. Мынакей улам куруп, улам силерди көчүрөбүз. Так, андан кийин мына төртүнчү позиция садик, мынакей татынакай болуп садик курабыз, кудай кааласа. Мына бешинчи позициябыз мектеп, мынакей мектеп. Кийин уже могудан кеткенден кийин бул жагына жер тамдарды курабыз бирдей кылып, бирдей кылып. Мынакей, кудай кааласа, эгер ушул проектибизди эмки жылы эрте жаздан баштайбыз, ага чейин бүт баардыгын тизмелерди түзөбүз.